Дүйнөдө бар бир өлкө мындай жалгыз. Суктанасың ажарына эч табалгыз. Доолору асман күнү жанга жакын. Таң тосуп жашаган жер баарыбыз. Нечен жол кыйынчылык атта калды. Өзгөрүш мына келди. Көрүнөт ал. Алгалатары сени көбүз. Чамда иште мыктылардан үлгү ал. Эртеңкибиз ойлонтот, бирок жан тынч. Таңдалган жол жаратууда ишенич. Мекенибиз кымбат турат баарынан. Сен да, мен да өлкөбүзгө туу кармаган таяныч. Сиздин таңдооңуз биздин жалпы келечегибиз.